Борбору деген Нарын. Сейчас Борбору вроде Токио же. Нет. Индия. Географиядан жаман элек да. Ассалому алейкум, Скабас YouTube каналынын көрүүчүлөр! Кайрадан эле биз Бишкек шаарынын тургундарын ойго салып, желектер менен баштарын катырып жүрөбүз. Бүгүн болсо биз Бишкек шаарынын так ортосундабыз. Өткөндө эле так ортосунда болчубуз. Өткөндө болсо биз Европадан же болбосо Африкадан желектерди сураган болсок, бүгүн болсо эң оңой Орто Азиянын желектерин сурайбыз. Ал эми ошол оңой желектерди билбей калсаңыз, анда таарынбаңыз. Кеттик анда эмесе. Казакстан борбору? Ооба. В смысле Борбор? Нур-Султан? Кайсыда чогуу тура беришти. Казакстан. Борбору? Нур-Султан бир же Алматы. Казакстан. Токтойсуң. Борбору? Нур-Султан. Казахстан. Кайсы? Казакстан. Борборун билесизби? Нур-Султан да. Казакстан. Борбору? Назарбаев. Алматы, жок, Нур Султан да. Россия? Борбору? Москва. Россия, Москва. Россия, Москва. Это? Россия. Бул Беларусь окшойт. Россия. Борбору? Москва. Кытай. Борбору? Сейчас Борбору вроде Токио же. Нет. Кетчей. Токио, да? Китай. Китай. Жана Пекин, что ли? Китай, Пекин. China. Бул Россия. Кытай, Пекин борбору. Буну билбейм. Индия, Индия анда. Борбору? Борбору. Борбору Шри-Ланка, ооба. Это не знаю. Это Узбекистан, да, или? Индия, Нью-Дели. Индия. Индия. Индия акча эле билбейм, Нью-Дели экен. Буну билбейм. Булчу? Это не знаю. Это не знаю. Это не знаю. Монголия. Борбору? Ой, нет, нет. это. У. Давай один. Ой, тоже. Улы. Улан-Батор. То там Непал. Не. Шайд. Бхутан. Знаете, да? Литва болуш керек. Монголия дейм. Борбору? Монголия болуш керек. Моңголстан. Жок. Унутуп алдым. А, эме, Улан Батыр. Ай, молодец. А, Өзбекстан. Да, Өзбекстан. Борбору? Борбору, Борбор, Борбор. Да, билбейбиз. А, эме. Душанбе беле же? А, Душанбе, Душанбе го дейм. Узбекистан. Борбору? Ташкент. Молодец. Азербайджан. Ойлонуп көрүңүз. Так, столица Азербайджана. Жок. Желектериңиз болуп калды, дагы ойлонуп көрүңүз. А, Узбекстан. Борбору? Ташкент. Таджикистан. Узбек. Узбекистан. Хорошо. Өзбекстан борбору деген Ташкент. Жок, буну билбейбиз. Украина. Борбору? Украина. Географиядан жаман элек да. Биздин могу көчөлөрдүн биринде да борбору. Киев. Украина, Киев, да? Украин. Украин. Украина борбору деген Киев. Кыргызстан. Борбору? Бишкек. Кыргызстан. Бишкек, конечно. Кыргызстан, Бишкек. Кыргызстан. Кыргызстан. Beautiful. Да. Красная страна. Кыргызстандыкы да. Борбору? Бул Бишкек да. Кыргызстан борбору деген Нарын. Бүгүн желектер оңой болуп калыптыр э. А сиз бул желектерди борбор менен билет белеңиз? Комментарийге калтырыңыз. Достор, бизден алыстабаңыздар, эч кайда алыстабаңыздар, лайктардан басып, комментарий жазып, ой пикирлериңиздерди калтырып коюңуздар. Ошол и баса подписка кылганды унутпаңыздар. Өчүрбө, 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 өчүрбө да. Бирокчу өчпөсө да өчүр, жүр, өчпөсө да өчүрүп коебуз анда. Кеттик, жүр.